Кыргызстанда жол эрежесин бузгандарга айыптын көлөмү азайды. Эми айдоочулар 3000 сомдун ордуна 1000 сомдон беришет. Бакыт катын колго алгандан тарта 15 күндүн ичинде айып пул төлөнсө, 50% арзандатуу иштейт. Башкача айтканда эреже бузуучу 500 сом берип кутулат. Бул жерде мындай суроо жаралат. Айып пулдун өлчөмү азайтылганга чейин жол эрежесин бузуп төлөбөй жүргөндөр канча акча беришет? Айып пулдар жаңы система менен эсептелеби? 3000 сомго эгерде токтому бар болсо колунда, алар 1000 сом төлөйт. 1000 сом. Анын үчүн деген код оплатаны киргизсе системада азыркы мыйзам менен кирген айыптын өлчөмү көрсөтүлөт да, ошондо 1000 сом болот. Дагы бир ирет түшүндүрөбүз. Сизге 3 ай мурда былтыр октябрда бакыт каты келди дейли. Аны убагында төлөй албай калсаңыз, азыр 3000 сомдун ордуна 1000 сом бересиз. Пенясы дагы 1000 сом болуп, жалпысынан 2000 сомго түшөсүз. Мында мыйзамга баш ийип, убагында айыппулду төлөгөн айдоочулар утулуп жатышат. Жаңы күчүнө кирген өзгөрүүлөргө байланыштуу алардын акчасы артка кайтарылбайт. Айтор айыппулдар жол эрежелерин бузуулардын бардыгына арзандатылган жок, жети гана түрүнө азайтылды. Алар жол белгилерине баш ийбөө, жол чийимдеринин талаптарын аткарбоо, унааны туура эмес жерге токтотуу, коопсуз аралыкты сактабоо, стоп линиядан өтүп кетүү, карама каршы тилкеге чыкпай туруп унаадан озуп кетүү. Жаңы мыйзам бир эреже бузууга жоопкерчиликти күчөттү. Унаага жасалма мамлекеттик номерди орнотту. Аны жоруктар даражасына көтөрүштү. Бул үчүн 20 000-ден 30 000 сомго чейин айып жазылат. Мурда 10 000 сом менен кутулушчу.